Тажикстандын борбору дүйшөмбү шаарында Кыргыз-Тажик чек арасы боюнча өкмөттөр аралык делегациянын биргелешкен отуруму уюштурулду. Эки тараптуу жолугушууга тайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев баштаган курам катышкан. Ал эми Тажикстандан Коопсуздук комитетинин төрагасы Саймомен Етимов да болгон. Эки тарап тиешелүү протоколго кол коюп, бирок документтердин мазмуну ачыкталган эмес. Маалыматта жолугушуу достук жана өз ара түшүнүшүү маанайында өткөнү өкмөттөр аралык комиссиянын кезектеги жыйыны Кыргызстанда болору кабарланды. Чек арадагы соңку куралды кол салуудагы окуялардан кийин Орусиянын президенти Путиндин демилгеси менен Астанада үч өлкө лидерлери жолугушкан. Анда Путин Кыргыз-Тажик чек ара талашын жөнгө салууда Москванын колунда эки өлкөнүн өзүндө жок ишенимдүү документтер менен карталар бар экенин айткан. Ошол эле учурда Москва арачылыкка ашыкпай Кыргыз-Тажик чек ара талашын тынч жол менен чечүүгө салым кошорун. Бул үчүн жетиштүү архивдик материалдар кайрадан изилдене турганын билдирген. Эки өлкөнүн мамилеси кескин начарлап, бир мунасага келүү аракети жүрүп жатканда Ирандагы чек ара көйгөйүнө ортомчу болуу ниетин жолдогон. Кыргыз калкымдын сынынага болсам дагы ортолук аянтта жолук деген талаптарды коюп турушту. 2021 жылдын июнунда Дүйшөмбү шаарына учуп барып, чек ара боюнча өз ара пайдалуу чечимди табууга аракет кылып, президент Рахмон менен жолугуштум. Элим үчүн мен сүйлөшүүлөргө ошол күндөгүдөй 10 саат эле коротпостон бул маселени биротоло чечүү үчүн канча болсо да убактымды дагы деле коротууга даярмын. Албетте кандай чечим болсо дагы өз ара эки тарапка пайдалуу чечим болуш керек. Тажик кошунабыз менен кандай гана форматта болбосун эл аралык эрежелердин негизинде цивилизациялуу юридикалык жолдор менен сүйлөшүү процессин улантууга даярбыз. Коңшубуздун мыйзамга каршы сокку аракеттеринин кесепетинен биздин ишенимибиз солгундап кеткендигин эске алып, биз сүйлөшүүлөрдү улантууга эл аралык, анын ичинде Бириккен Улуттар Уюму, Европа кызматташтык жана коопсуздук уюму, жамааттык коопсуздук кызматташтык уюму сыяктуу уюмдардын ортомчулугуна да даярбыз. Талдоочулар чек араны тактоо узак убакытты талап кыларын айтат. Эки өлкө ортосундагы жерлер алмашуу жолу менен гана ишке ашышын, ал үчүн дипломатия гана керектешет. Ал эми чек ара маселесине ортомчулукка түшүп жаткан өлкөлөр кээ бир документтерди жана карталарды ар бир тарап өз ыңгайына жараша өзгөртүшү мүмкүндүгү бар экенин айтат. Ортомчулукта кызыкчылыктардын кагылышындагы серепчилер жокко чыгарбайт. Эми баягы Америка же Түркия Россиядан үмүт эмес, биз кошуналарыбыз менен ынтымак болушубуз керек да. Ошон үчүн кыргыз айткан алыскы туугандан жакынкы кошуна деп. Алар биз түбөлүкпүз. Же алар же биз көчүп кетпегенден кийин бул жерде биз ушулар менен чечишибиз керек. Колдон келсе ортомчусу жок чечишибиз керек эле. Кызыкчылыгы орустардын дагы башкасынын да кызыкчылыгы бар. Анан эң башкысы тажик эли менен кыргыз элинин, кыргыз эли менен өзбек элинин кызыкчылыгы бул биринчи ордунда туруш керек да. Себеби бул экөө өмүр бою чогуу жашайт. Биз Иран менен чектешпейбиз, биз Россия менен чектешпейбиз. Албетте Иранды айта албайбыз, бирок Иран Россияда карызыбыз бар, мигранттарыбыз бар. Путин деле кечээ бекер айткан жок. Эй, Тажикстандан 2 миллион, Кыргызстандан 1 миллион мигранттар бизде жашап атат деген. Ошон үчүн көп векторлуу саясат жүргүзүүдө падышабыз баш болуп, калгандар төш болуп, өтө сабаттуу кылдаттык менен саясат дипломатиялык иш аракеттер жүргүзбөсө анын кесепети өтө жаман. Кыргыз-Тажик чек арасынын узундугу 972 чакырымды түзөт. Анын 300 чакырымдан ашыгы такта элек. Эки өлкө эгемендүүлүк алгандан бери талаштуу 70 аймактын тагдырын чече албай келет. Мындан улам эки мамлекеттин ортосунда жаңжал тутанып, тажик тараптын куралдуу агрессиясы да болгон. Бул арада өзбек парламентинин мыйзам чыгаруу палатасы кыргыз-өзбек чек арасы боюнча мыйзам долбоорун жактырды. Анда Кемпировод суу сактагычынын суусун биргелешип башкаруу жөнүндөгү долбоор ратификациядан өткөрүлгөн. Буга чейин өлкө башчысы Садыр Жапаров талаш жерлердин дээрлик 99% Кыргызстанга өткөнүн билдирген болчу. Абдымалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Оштова.